Бул бешинчи хадисте Муса ибн Исмаил менен хадисти баштадык. Муса ибн Исмаил имам Бухаридин устаздарынан болот. Биринчи хадисти окуп алсак, андан кийин түшүндүргөн өтөбүз. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال اخبرنا ابو عوانه قال حدثنا موسى بن ابي عائشه قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به، قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة، وكان مما يحرك شفتيه، فقال ابن عباس رضي الله عنهما: فأنا أحركهما لك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. وقال سعيد: أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس رضي الله عنهما يحركهما. فحرك شفتيه، فأنزل الله تعالى: لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه. قال: جمعه لك صدرك وتقرأه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. قال: فاستمع له وأنصت، ثم إن علينا بيانه، ثم إن علينا أن تقرأه. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع، فإذا انطلق جبريل قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. Ушул биздин бүгүнкү өтө турган хадисибиз ушул, иншалла, ушуну аягына чыгышка аракет кылабыз, иншааллаху таала. Бул жерде бул хадисти риваят кылган ровийлер же болбосо хадисти риваят кылган адамдар, бизге жеткизген адамдар бешөө. Ошонун биринчиси Муса ибн Исмаил. Муса ибн Исмаил рахимахуллаху таала имам Бухаридин устазы болот. Анын толук аты Муса ибн Исмаил Минкари, маулахум Абу Салама ат Табузаки. Анын куниясы Абу Салама экен, Саламанын атасы Табузаки. Табузакиден ушул нисба болуп калган, ал боюнча дагы айтабыз. Ал Басри, басралык. Куниясы менен дагы, аты менен дагы белгилүү. Көбү Абу Салама ат Табузаки дейт бул кишини, кээ биркилер Муса ибн Исмаил дейт. Экөө тең элдин арасында маруф, белгилүү. Бунун даражасы же болбосо мартабасы сикатун сабтун, сөзү бекемделген, эң жогорку даражадагы ишеничтүү адамдардан. Маратип дегенибизде 12 маратиптин экинчисинде турат, сахабадан кийин эле. Бирок Ибн Харраш же болбосо Ибн Хираш деген бир аалым чыккан экен. Ошолор Муса ибн Исмаилге такалламу фихи, адамдар сүйлөгөн, бунун сахи хадистеринде кичине сөз бар деген экен. Аалымдардын баардыгы мына бул адамдын айткан сөзүнө көңүл бурбагыла, бунун сөзүндө эч кандай маани жок деп, чоң чоң китептерде мына ушундай деп баяндалыптыр. Мин сигар табакаты тасиа, тогузунчу табаканын, 12 табака дегенибиз даража, ошол тогузунчу табака, ошо 12 табаканын тогузунчусунда экен, алардын эң кичинекейден. Тогузунчу табакадагылар ким? Табакату сугра мин атбаи табиин, таби табииндердин кичинекей табииндер, таби атба табииндердин кичинесинен. Зайд ибн Харун, имам Шафии, Абу Дауд Таялисиге окшош. Ушулардын экөө баардыгы бир табакада. Абу Дауд Таялисиде бизде эки Абу Дауд бар: Абу Дауд Сижистани, анан Абу Дауд ат Таялиси. Абу Дауд Сижистани жанагы биз окуп жүргөн Сунан Абу Дауддун ээси. Бул Абу Дауд Таялисидин да өзүнүн сунаны бар, бирок анча белгилүү эмес. Бизде эң белгилүүсү бул имам Абу Дауд Сижистанидин сунаны белгилүү. Мына ушул Зейд ибн Харун, имам Шафии, ошондой эле Абу Дауд Таялисидин табакасынан экен, баардыгы бир табакадан. Демек, тогузунчу табаканын кичинекейлеринен. Бул киши 223-хижратта бул дүйнөдөн өткөн экен. Бул кишинин хадисин, Муса бин Исмаилдин хадисин кутубу ситта баардыгы риваят. Кутубу ситта дегенде жаттап алышыбыз керек. Кутубу ситта, арбаа деп дайыма айтып келебиз. Төртөө, алтоо. Алтоо дегенде имам Бухари менен Муслим кошулат, Абу Дауд, Тирмизи, Ан Насаи, Ибн Мажа. Мына ушу менен алты китепте бул адамдын хадистери риваят кылган. Имам Бухари бул кишиден риваят кылган, бирок имам Муслим рахматуллахи алейхи бир эле хадис риваят кылган экен. Эгерде имам Муслимдин сахихин окуп аткан болсоңор, ошол жерде Муса ибн Исмаил же болбосо Абу Салама ат Табузаки келсе, бир гана ушул киши, мындан башка Муслимде Муса ибн Исмаил деген адам жок. Имам Муслимде Абу Зар деген хадисти риваят кылган. Абу Бакр ибн Аби Хайсама деген аалым имам Муса ибн Исмаилден риваят кылып айткан экен: «Мени Табузаки деп айтпагыла, мен жакшы көрбөйм», — дептир. Абу Заки деп чакырушу, Абу Салама Табузаки деп чакыруусуна ыраазы болчу эмес экен. Эмнеге десе, Табузак деген өзү бир жер, ошол жердин аты экен. Бир адамдар келип Муса ибн Исмаилдин үйүнө конуп, конок болуп кеткен. Конок болуп кеткенден кийин эле Абу Салама Табузаки же болбосо Муса ибн Исмаил Табузаки болуп кетиптир. Мен Табузактан эмесмин, мен жөн эле бир адамдар менин үйүмө конуп кеткен, ошон үчүн эле мен Табузаки деп атап каласыңар деп өзү жакшы көрчү эмес экен. Аны ошол Аби Хайсама бизге риваят кылган. Китептерди окуп атканыбызда, Муса ибн Исмаилдин тарыхын окуп атканыбызда баардык нерсени токтойт да аалымдарчы. Табузаки деген ким десе, кээ бир аалымдар айтыптыр: бул Табузактан Муса ибн Исмаил үй сатып алганда ошол жерде жашаган, ошондон кийин Табузаки дептир. Бул сөзгө анча чындык жок. Кээ биркилер тоок саткан дептир. Тоок саткандарды Табузаки деп коет экен. Тоок саткан, ичинде бир нерселерди салып койгон, ошондойду да Табузаки дейт экен. Бирок имам Муса ибн Исмаил өзү риваят кылып айтат: ошол менин үйүмө эле бирөөлөр келип, Табузактан келип конок болуп кеткенден кийин эле мени ошентип Табузаки атап калышты, мени минтип атабагыла деп нааразы болчу экен. Яхья бин Маин менен, Яхья бин Маин деген хадис илиминдеги чоң үлкөн аалымдардан, жарх ва та'дил дейбиз. Бир адамдарга, хадисти риваят кылган адамдарга жакшы мүнөздөмө, жаман мүнөздөмө бере турган адамдарды улама жарх ва та'дил дейт. Ал илим эми бизде ойгонуп атат, Кыргыз, Орто Азияда. Мурда бул илим окулган эмес. Адамдардын өмүр баянын окуп, ал хадис риваят кылганга жарактуу, жарактуу эмеспи, анан ошол адам риваят кылган хадис сахихпи, сахих эмеспи, даиф, алсыз деген сөздөр, ошол илми рижал илимин окуп, анан хадисти риваят кылган беш адам деп атпайбызбы биз, ошол беш адамдын өмүрүн изилдеп чыгып, баардыгы хадис риваят кылганга акылуу адамдар болсо, адамдар аларга жакшы мүнөздөмө берген болсо, анан кийин ошол хадисти риваят кылган же болбосо ошол хадисти сахих дейбиз. Ошол Яхья бин Маин ушул жарх ва та'дил илиминде же болбосо адамдарга, хадистерди риваят кылган адамдарга мүнөздөмө берүүчү адам, бир чоң адамдар Яхья бин Маин. Менде бир китеп бар, Яхья Маин ханафи болгон деген. Кана юфти би кавли Аби Ханифа, Абу Ханифа радиаллаху анхунун коолу менен, фатвасы менен фатва берчү экен дайыма. Ошого Яхья бин Маинди ханафи деп айтышкан. Абу Ханифа жөнүндө сурашканда: «Ла сикатун ла бәса бихи», Абу Ханифа сика, сөзү кабыл алынат, ла бәса бихи деп жакшы мүнөздөмө берген Яхья бин. Эми хадис илиминде Яхья бин Маин өтө чоң бир даражага ээ. Ал киши Басрага келиптир. Басрага келгенде бул Абу Салама Муса бин Исмаил басралык. Анан ошондон анан анын шакирти болуп, анан андан илим алыптыр. 2000ге жакын, башка бир риваятта 20 000ге жакын хадис алып, илим алыптыр. Анан күндөрдүн бир күнүндө отуруп, анан айтыптыр: «Я Абу Салама Табузаки же болбосо Абу Салама Муса ибн Исмаил, мен сизден бир нерсени сурайм, мен ачууланбаңыз», — дептир. «Болуптур, ачууланбайм, эмне, сура, сура», — дептир. «Эмне, кандай ачууланбайм? Болуптур, макул, сура», — депсе. Бир хадис жөнүндө сурайм. Ал хадис Хаммамдан, Хаммам Сабиттен риваят кылып, Сабит Маликтен риваят кылыптыр, Малик Абу Бакр радиаллаху анхудан риваят кылыптыр. Хадисил гар. Жана Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды Мекке мушриктери өлтүргөнгө буйруганда, Мадинага көчүш үчүн Пайгамбарыбыз менен Абу Бакр радиаллаху анху Жабали Саур, азыркы Саур тоосундагы үңкүргө барып жашынган го. Ошондо айтат го Абу Бакр радиаллаху анху: «Биз үңкүрдүн ичинде жашынып жатсак, меккелик курейштер келип, кафырлар келип, бизди карады, ушу бутунун эңкей эле бут жагын караса, бизди көрөт эле. Бирок Аллах Таала бир ушундай бир керемет менен бизди көрбөй калды», — деген хадис бар. Андан анын арасында дагы кээ бир сөздөр кошулуп кеткен: неме, жөргөмүш уя салып коюп, анан чымчык көгүчкөн жана хамама неме кылып, жумурткалап койгон деген. Бул сахих хадистерде келген эмес, бирок акыйкаты ошол үңкүрдө жашынганы анык. Ал боюнча анан Аллах Тааланын аяты да түшкөн. Абу Бакыр коркуп баштаганда, «Коркпогун, Аллах Таала биз менен» деген аят түшкөн да. Ошол Пайгамбарыбыз «Коркпогун» деген Аллах Таала аят түшүргөн. Ошол хадисти риваят кылганда Абу Салама Хаммамдан риваят кылыптыр. Хаммам устаз экен. Хаммам Лейс бин Саадтан риваят кылыптыр. Лейс бин Саад кимден? Анас ибн Маликтен. Анас ибн Малик Абу Бакр радиаллаху анхудан риваят кылыптыр. Анан кийин ушул хадис жөнүндө сурайын дедим эле десе, сура, эмне десе, «Сен Хаммамдан уккансың ушул хадисти» десе, Абу Салама Табузакидин бир аз ачуусу келип, «Кандай, мени мындай жалганчы сезип атасыңбы сен?» десе, Яхья бин Маин дагы кыйын илимдүү киши да, касам ичип, ант ичип туруп, ушуну айтып берчи, сен Хаммамдан уккансыңбы, уккан эмессиңби ушул хадисти? Себеби эмне десе, себеби сенин шакирттериңен көптөгөн адамдар бар, сенин шакиртиң жүздөгөн, миңдеген шакирттериң бар уже. Ошолордун арасынан ушул хадисти эч ким риваят кылбайт, бир гана Аффан деген сенин шакиртиң риваят кылыптыр. Эгерде сен чындап уккан болсоң, башкалар дагы риваят кылыш керек эле. Ушуга мен күмөндөнүп атам десе, анан ачуусу келиптир. «Сен менден келип 20 000 хадис уксаң, анан келип туруп, анан ошентип менин чын айтасыңбы, жалган айтасыңбы деп мени сынап сурайсыңбы сен? Андай боло турган болсо, менден уккан хадистердин баардыгын ыргытып өчүргүн, экинчи менден хадис риваят кылбагын анда» десе, «Жок, эми бул илим, мен сурап атам» десе, эмне деген экен? Аялы бар экен, аялынын аты, субханалла, эмне эле эсимен чыкты, Барра бинти Касим Аби Асим, Барра бинти Аби Асим деген аялынын аты ошондой экен. Жини келгенден кийин айтыптыр: «Мен, — деди, — ант ичип айтам, эгерде мен Хаммамдан ушул хадисти укпаган болсом, Барра аялым, бинти Аби Асимдин кызы, үч талак болсун», — дептир. «Үч талак болсун, анан кийин ишендиңби эми?» — дептир. «Ант ичип берем, мен Хаммамдан бул хадисти уккам». Анан кийин ошондон кийин айткан экен: «Менин жаныма жолобо», — дептир. «Менден хадис сурабо, менин жанымда мен менен сүйлөшпө», — дептир ачуусу келип. Аалымдар ушундай болгон. Бизге хадистер кандай тактык менен жетип келген, Пайгамбарыбыздын сөзү бизге кандай изилденип, суралып, такталып, анан жетип келген. Эмесе бул Абу Салама чоң аалым киши болду. Яхья бин Маин ушул шектенбей эле алып кете берсе болмок, бирок бир шектенип калды: эмне, ушунча шакиртинен бир гана Аффан риваят кылды? Такташ үчүн ошондо айтса, эми анын дагы ачуусу келип, ошентип ант ичип: «Эгерде мен Хаммамдан укпаган болсом, аялым талак болсун», — деген экен. Бул ушу Муса ибн Исмаил Абу Салама Табузаки, имам Бухаридин устазы. Андан кийинки хадисти риваят кылган Муса бин Исмаилдин устазы Абу Авана. Абу Авана, Авананын атасы, анын аты Ваддах бин Абдиллах Яшкури деген киши экен. Анан анын куниясы Абу Авана ал Васити. Дайыма адамдар Абу Авана деп чакырат. Хадистерди окусаңыз, башка китептерди окусаңыз, Абу Авана дейт. Ошол Ваддах бин Абдиллах, аты Ваддах бин Абдиллах. Буну кантип табасыз? Абу Авана деген көп хадис жана жарх ва таадил, адамдарга мүнөздөмө берген китепти окуйм десеңиз, куниялар бар, атасынын аты менен, ошол жактан издеп табасыз. Ошол куниясы менен белгилүү экен. Бул кишини эч ким Ваддах деп айтпайт экен, баардыгы эмне, Абу Авана деп айтат экен. Бул кишинин мартабасы, даражасы сикатун сабтун. Бул дагы өтө бекем, сөзү кабыл алынган чоң аалым, имам Бухарийдин устазынын устазы, экинчи мартабада, сахабадан кийинки турган. Жетинчи табакадан болот экен. Жетинчи табака ким десе, табакаты кибар атба табиин. Жанагы сигар атба табиин болчу жол жакта, Муса бин Исмаил. Бул кибар атба табиин, табииндердин чоңдорунан экен. Имам Маликке окшош, имам Суфиян Саурийдин баардыгы бир жер менен, бир заманда жашаган, бир табакада жашаган аалымдар. Бул киши хижраттын 175-жылы каза болгон экен, кээ биркилер 176-жылы деп да айтышат. Бул кишинин хадисин дагы кутубу ситта, алты китеп топтомдору чыгарган, жанагы жогору жакта айткан адамдар. Бул Абу Авананы кээ бирки адамдар кайт менен сыйка деген. Кайт деген нерсе бир нерсеге байлап туруп айткан. Абу Авана мутлакан сыйкабы десе, жок. Эгер китебинен хадистерди риваят кылса, сыйка. Китебинен хадистерди риваят кылса, сыйка. Себеби устаздан илим алып атканда ошол талабалар, студенттер эки бөлүккө бөлүнгөн: бирөөсү жаттап алган, бирөө жазып алган. Мисалы үчүн, имам Бухари эч качан жазган эмес, дайыма хадисти жаттап алган. А бул киши, Абу Авана, жаттап алчу экен. Ошон үчүн Ахмад ибн Хамбал радиаллаху анхудан сураганда, Абу Авана китебинен риваят кылган болсо, эч кандай бир адашуу болбойт, ушундай бекем болот. Эгерде китебинен эмес, жаттоосунан риваят кылган болсо, бир аз жаттоосунда кичине адашып калуусу мүмкүн. Абу Зура дегенде ар Рази, чоң аалым бар. Ал дагы бул кишиден ошо Абу Авана жөнүндө сурашканда, сикатун, эгер китебинен хадис риваят кылган болсо деп баяндайт. Андан кийинки равийибиз ким экен? Хаддасана Муса ибн Аби Аиша. Муса Аби Аишанын, Аишанын атасынын баласы Муса экен. Муса ибн Аби Аиша, бунун аты Муса ибн Аби Аиша Махзуми Хамдани мавлахум. Хамдани болот экен. Ушундай илгери уруулар болгон, ошолорго бир өздөрү эмне кылган, ыспат кылган, мен мундузмун, мен солтонмун дегендей. Алар дагы Хамдани деген урууга барып такалынат экен. Куниясы Абул Хасан, куфалык, сикатун абидун, өтө көп ибадат кылган. Абид деп, бул дагы аалымдарга өтө көп ибадат кылгандарды абид деп атап коюшкан. Көп ибадат кылуучу, сика. Бул дагы экинчи даражада. Айтканбыз, бир сөздү, бир аалымды сикатун деп жана анын жанына бир бекемдеп келе турган болсо, ал экинчи даражадагы, сахабадан кийинки аалым болуп. Кээде ирсал кылат эле дейт. Ирсал дегенге кичине токтой турган болсок, ирсал деген нерсе мухаддисиндерде, анан фукахалар, факихтерде, хадис риваят кылгандарда эки түшүнүк бар. Эгер бир хадис мурсал боло турган болсо, мухаддисиндердин пикиринде ал хадис алсыз, даиф болот. Ал эми фукахалардын пикиринде мурсал хужжат болот. Ал мурсал кандай десе, табиин кала наби саллаллаху алейхи вассалам деп айткан. Табиин сахаба айтыш керек өзү. Табиин сахабаны түшүрүп, кала наби саллаллаху алейхи вассалам деп айтса, мухаддисиндердин пикиринде даиф, алсыз болот, ал эми фукахалардын сахих болот. Эмнеге десе, сахабалардын өмүр баянын издөө бизге милдет эмес, алардын баардыгы кабыл кылынат. Ошон үчүн табиин сөздү кыскартыш үчүн кала наби саллаллаху алейхи вассалам деп койгон, ошону биз кабыл алабыз дейт. Ошого азыркы мезгилде кээ бир илим алып жүргөндөр: «Бул хадис алсыз, бул хадис алсыз, эмне десе, бул мурсал», — дейт. Ал мурсал мухаддисиндерде даиф, бизде, фукахаларда даиф эмес, алсыз эмес. Имам Малик рахматулла алейхиде мурсал хадис хujjat, далил. Абу Ханифада далил, Ахмад ибн Хамбалда далил. Имам Шафии гана бир эки шарттарды койгон, ушундай коюш керек кичине, себеби иттисалы санат жана хадисте санат чынжырча уланыш үчүн ошол шарттарды койгон. Валлаху алам, биздин фукахаларда, ханафилерде бул хадис сахих болуп эсептелинет. Бул Муса бин Аби Аишанын атасынын атын эч ким билбейт экен. Аби Аиша, Аишанын атасы дептир, өзүнүн аты ким экен, куньясын эле айтыптыр, атын эч ким билбейт экен. Бул кишинин дагы кутубу ситта, алты китеп, топтом китеби, алты китеп бул кишинин хадистерин чыгарган. Ибн Хажар ал Аскалани рахматуллахи алейхи бул Бухариди шарттаган Фатхул Бари деген китебинде бул Муса бин Аби Аишанын атасынын аты, өзүнүн аты ким экени белгисиз. Биз баарыбыз эле устаздарыбыздан илим алганда Аби Аиша, Аишанын атасы деп эле тааныйбыз дептир. Андан кийинки Саид ибн Жубейр, Саид ибн Жубейр ибн Хишам ал Асади, куньясы Абу Мухаммад, кээ бирөөлөр Абу Абдиллах деп, ата Абдиллахтын атасы деп да айтат экен, Мухаммаддын атасы деп айтат экен. Куфалык, сикатун сабтун, экинчи даражадагы аалым, сөзү бекемделген, анын үстүнө факих да, фикхти да жакшы билген адам, үчүнчү табакадан. Үчүнчү табака деген ким болуп калат бизге? Табииндердин, орто табииндерден болот, Хасан Басри, Ибн Сириндердин замандаштары. Риваяту ан Аиша, Аби Муса ал Ашари. Бул сахабалардан хадис риваят кылган, бирок Аиша менен Абу Мусадан риваят кылса, Абу Муса ал Ашари деген сахаби Аиша энебизден риваят кылса, ошо хадистери көбүнчө мурсал болот деп айтышыптыр. Бирок мурсал болсо деле биздин фукахаларда анын немеси, сөзү кабыл алынат. Кутила байна ядал Хаджжаж. Хаджжаж ибн Юсуф ат-Такафи деген бир залым өткөн биздин тарыхыбызда. Ал кишинин кылган жакшы амалдары дагы бар, жаман амалдары дагы бар. Ал киши Умавий халифалык мезгилинде амир болуп турган, Абдулмалик бин Марвандын халифалык заманында көптөгөн адамдарды өлтүргөн, канкор ушундай киши болгон. Жада калса сахабаларды өлтүргөн. Абдуллах Абдуллах ибн Зубейрди өлтүргөн. Абдуллах ибн Зубейр сахаби болгон, Мадинага барганда эң биринчи төрөлгөн, мухажирлерден эң биринчи төрөлгөн Абдуллах ибн Зубейр. Ошол кишини да ушул Хаджжаж өлтүргөн. Бул Хаджжаждын жакшы жагы, ислам бизге, Кыргызстанга ислам Хаджжаж ибн Юсуф Сахафийдин буйругу менен келген. Аллаху акбар. Кутайбат ибн Муслим деген табиин келген деп атпайбызбы, ошо Хаджжаж ибн Юсуф ас-Сахафий жөнөткөн. Аллаху. Ошонун буйругу менен келип, анан бизге дин таркаган, бирок өтө заалым, көп адамдарды өлтүргөн аалым, адам болгон. Ошол бул Саид ибн Жубейрди да ошо өлтүргөн. Саид ибн Жубейрди Хаджжаж өлтүргөн. Эми экөөнүн ортосундагы сүйлөшүүлөр бар, эми ал узун, аны бул жерде сабакта айтып отурууга мындай убакыт жок. Алып келгенде, сен атың ким дегенде, эмне, Саид ибн Жубейр десе, сенин атың Саид ибн Жубейр эмес, Шакий ибн Кусейр дейт. Шакий деген бактысыздын баласы, Кусейр сынып талкалангандын баласысың десе, Саид ибн Жубейр айтат: менин атым сага караганда менин апам жакшы билет дейт, апам мага Жубейрдин баласысың деген дейт. Ушундай чоң кыйын киши болгон да. Анан бул киши ошол Умавий халифалык мезгилинде Абдурахман ибн Ашхас дегендин биргеликте көтөрүлүш чыгаргандыгы үчүн өлтүрүлгөн Саид ибн Жубейр. Анан кызыгы, Халаф бин Халифа деген адам риваят кылып айтат: мен дейт, ошол Хаджжаж ибн Юсуфтун ал Бавваб жана эшикте турган кароочулар бар, ошондон уктум дейт, неменин, Саид ибн Жубейрдин башын кылыч менен алганда, башы тоголонуп келип эшиктин астында турганда, үч жолу ла илаха иллалла, ла илаха иллалла, ла илаха иллалла деген экен. Башын алгандан кийин. Башка бир риваятта айтат, ошо башы тоголонуп келгенде ла илаха иллалла деген, ла илаха иллалла экинчи жолу айткан, ла илаха деп немесин, үчүнчүсүн толуктай алган эмес дейт. Ушундай бир такыба киши экен да, машалла. Башын алса дагы Аллах Тааланы. Эскерген. Бул ушундай Саид ибн Жубейр, бул табииндерден. Ал кимден риваят кылыптыр? Ан Ибн Аббасин, Ибн Аббас радиаллаху анху, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын абасынын баласы Ибн Аббас, аты Абдуллах ибн Аббас ибн Абдул Мутталиб ал Хашими, курайшилерден, ибн амми Расулилля саллаллаху алейхи вассалам. Аббастын баласы, бир тууган атасынын, Абдулла менен Аббас бир тууган пайгамбарыбыздын атасы менен. Хижраттан мурда 3 жыл мурда, пайгамбарыбыз Меккеден Мединага көчөрөктен мурда 3 жыл мурда төрөлгөн экен. Аны аалымдар хабр деп коюшат, хабр же болбосо бахр деп. Илиминин ушунчалык көптүгүнө хабр, бахр деп койгон. Ибн Аббас кана бахр. Эмне себептен? Илиминин өтө көптүгүнөн. Эң илимдүү сахабалардын бирөөсү бул Ибн Аббас радиаллаху анху. Бул киши Таифта каза болгон. Кээ бирлер айтат, Меккеде Таифке көчүп кеткен экен. Меккеде бул харам, ибадат кыла турган жерде күнөө кылсаң, күнөөсү дагы эселеринче, сооптор эселерине жазылгандай. Ханафи мазхабта эмне, күнөөлөр бир эле жазылат, сооптор эселенип жазылат. Эми Ибн Аббас радиаллаху анхунун пикиринде эмне, күнөө дагы жазылат. Таифке көчүп кеткен экен. Азыркы кабыры Таифта. Атайын умрага барганда кээ бир адамдар ошо Ибн Аббасты барып эмне кылышат? Зыярат кылышат. Ушундай чоң сахабалардан, аалым сахабалардан. Хижраттын 68-жылы бул дүйнөдөн өткөн. Бул Ибн Аббас радиаллаху анхунун хадисин бүтүндөй хадис ааламы чыгарган бүтүндөй. Бул кишинин 1696 хадиси бар. Хадис ааламында 1696 хадиси бар. Ушунча хадис риваят кылган экен. Минал муксирин, көп хадис риваят кылгандар бири. Имам Муслим менен имам Бухари рахматуллахи алейхи экөө иттифак болуп китептерине чыгарган 75 хадис. Муттафакун алейхи деп окуп калабызбы, ошол 75 хадисти Бухари менен Муслим чыгарыптыр Ибн Аббастан. Ал эми Бухари өзү 28 хадис риваят кылса, Муслим 49 хадисти риваят кылыптыр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам буга, Ибн Аббаска, дуа кылган, эки жолу дуа кылган. Деп ушул кишиге эмне кылган? Дуа кылган. Ибн Аббас радиаллаху анху айтат: «Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өлгөндө мен 20 жашта элем», — дейт. Анан башка бир риваятта «мен 15 жашта элем» деп дагы айткан сөзү бар. Пайгамбарыбыз өлгөн мезгилде Ибн Аббас 20да же 15 жашта. Бирок Ахмад ибн Хамбал рахматуллахи алейхи 15 жаштагысы ушу туура дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул дүйнөдөн өткөндө Ибн Аббастын жашы 15те болгон экен. Эми бул хадистин латаиф баян, латаиф иснади, бул иснадтагы мындай өзүнчө бир кооз нерселер эмне десе, баардык хадис риваят кылгандар кутубу ситтанын шарттарына ылайык келет дейт. Буларда эмне, макки бар дейт, куфи бар дейт, басралыктар бар, ал васитилер бар дейт. Бул жерде табиин табиинден риваят кылган бар. Кайсы? Неме, Муса менен Саид ибн Жубейр кичинекей табиин, табиин табиинден риваят кылып атат дейт. Бул хадистин санады мына ушу менен бир сыйра окуп чыктык. Эми хадистин өзүнө келебиз. قال حدثنا سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى. Аллах Тааланын сөзүн бизге жеткирүүдө ушундай: لا تحرك به لسانك لتعجل به. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Жабраил алейхиссалам вахий алып келип окуп атканда, шашылып, Жабраил алейхиссалам менен тең ал айткан сайын кайталап, унутуп калбайын деп, пайгамбарыбыз кайталап тилдерин, эриндерин кыймылдатып, ушу жаттаганга аракет кылганда, Аллах Таала ушул аятты түшүргөн: ла тухаррик бихи лисанака литажала бих. Жаттап алам деп шашылып тилдериңди кыймылдатпагын. قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعالج من التنزيل شدة. Ошол хадис, аят түшүп атканда пайгамбарыбыз аракеттенип, кыйналып, ушуну тырышып, ушуну жаттап алайын деп аракет кылып аткандыгын бизге Ибн Аббас баяндайт. وكان مما يحرك شفتيه, ошол немелерин, эриндерин кыймылдатып. Эми кээ бир бул хадисти шарттаган аалымдар айтат: аятта Аллах Таала ла тухаррик бихи лисанак, тилиңди кыймылдатпагын деп атат. Бирок хадисте. Кана юхаррику шафатайхи, эки эринин кыймылдатты эле. Анда кандай болуп калды? Бул хадис менен аяттын экөөнүн түшүнүгү кандай болуп калды десе, биздин ханафи аалымыбыз Бадриддин Айни Умдатил Кари деген өзүнүн ушу Сахих Бухариге жазган шархында эмне дейт? Экөө бир эле дейт. Ошол тилди кыймылдатканда эрин кошо кыймылдайт, сүйлөгөндө деле баягы бир нерсени кайталап атканда ушундай болот дейт. Эч кандай бул жерде бири бирине каршы келген нерсе жок дейт. فقال ابن عباس رضي الله عنهما: فأنا أحركهما لك كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحركهما. Ибн Аббас ушу хадисти риwаят кылып атып, мен сага мынакей айтып берип атамбы деп өзү көргөзүп берди. Мына эки эриним кыймылдап атат, пайгамбарыбыздын эрини ушундай болуп кыймылдаган деп кимге? Саид ибн Жубейрге айтып берип атат. وقال سعيد، سعيد بن جبير эмне дейт? أنا أحركهما كما رأيت ابن عباس رضي الله عنهما يحركهما. Эми эки тилин жана эки эриндерин кыймылдатып Ибн Аббасты көрдүм, мен дагы ушинтип кыймылдатып атам деп Саид ибн Жубайр айтат. Буну мусалсал дейт. Бир ушундай хадистин түрлөрү бар, мусалсал. Бир абалда хадистер риwаят кылышат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сакалын кармап туруп бир хадис риwаят кылса, аны сахаба дагы риwаят кылып атканда сакалын кармап туруп риwаят кылат, табиин дагы сакалын кармап туруп риwаят кылат, ошентип кетет. Ушу мусалсал дейт. Мусалсал хадистер боюнча дагы биздин көп ижазаларыбыз бар, 150, 200гө жакын ижазалар бар. Жалаң ушу кээ бирде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам башына колун коюп туруп айткан хадиси бар. Пайгамбар ушинтип койгон, сахаба аны угуп туруп эле, канчалык пайгамбарыбыздын кылганына окшоштуруу да. Сахабалар ушунчалык пайгамбарды ээрчиген да. Пайгамбар ошол мезгилде колун башына койгон экен, хадис риwаят кылган колун башына коюп риwаят кылган, табиин да колун башына риwаят кылган ошентип. Бирок көбүнчө мусалсал хадистерде мындай кээде үзүлүп калат, сахих болбой калат. Кантип үзүлүп калат десе, бирөөсү риwаят кылганда башын колуна койбой койсо эле болду, эмне, мусалсал жанагы чынжырча үзүлүп калат. Ушул хадис ушул пайгамбарыбыздан, анан кийин Ибн Аббастан, анан Саид ибн Жубейрге чейин эле мусалсал, андан кийинкиси үзүлүп калган. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кантип хадисти, аятты неме кылып атканда оозун кыймылдаткандыгын бизге ушинтип көргөзүп берип атат да. فأنزل الله تعالى، андан кийин Аллах табарака ва таала Куранды түшүрдү: لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه جمعه لك صدرك. Эмне, сен тилиңди кыймылдатпагын бул хадисте, аятты жаттайм деп. إن علينا جمعه، биз буну сенин көкүрөгүңө жат кылып беребиз, топтоп беребиз жана окуп беребиз биз аны. Ибн Аббас радиаллаху анху صدرك, сенин жүрөгүңө деп бул хадисти тафсирлеп берген. وتقرأه، андан кийин окуп берет. وإذا قرأناه فاتبع قرآنه، эгерде биз Куранды окусак، فاتبع قرآنه. Буну Ибн Аббас فاستمع له وأنصت، угуп индебей тургун, унчукпай тургун деп бизге шарттап берип атат Ибн Аббас. فإذا قرأناه، бул хадисти, аятты экиге бөлүп، فإذا قرأناه، Аллах таала айтат: إذا قرأ, биз окусак дейт. Ал жерде Аллах таала окууну өзүнө нисбат кылып атат, бирок Жабраил алейхисалам окуп атат анычы, Аллах таала түшүрүпчү. Эгерде биз окусак дейт، فأنصت, окугун، فاستمع وأنصت, угуп индебей тургун дейт، فاتبع قرآنه, андан кийин аны ээрчип, анан кийин окуйсуң дейт. ثم إن علينا بيانه, андан кийин биз сени окуп бүткөндөн кийин, сага аятты жат кылгандан кийин аны түшүндүрмөсүн дагы айтып беребиз, эмне себептен, кандай маанилери бар экенин дагы түшүндүрүп беребиз дейт. Ошого ثم علينا بيانه дегенде бул хадисти шарх кылган аалымдар айтат: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жана хадисти угууда шашылып атпадыбы? Шашылып атканда тили менен да кайталап, маанисин да сурап аткан дейт немеден, Жибреилден, мааниси кандай болот деп сурап. Ошого ثم إن علينا بيانه, сага ачыктап баардыгын түшүндүрүп берүү биздин ишибиз, сен кыжалат болуп угуп гана тургун деген буйрукту берилген дейт. Анан ошого Умдатул Кариде Бадруддин Айни эже: бул жерден ушуну түшүнөбүз, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тилин кыймылдатып кайталап, Жибраил алейхисалам, анан маанисин түшүнбөй калса, маанисин дагы сураган дейт да. فكان رسول الله ثم إن علينا أن تقرأه, жанагы эле биз аны кайра баяндап беребиз дейт.. فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد ذلك إذا أتاه جبريل استمع. Мындан кийин Жабраил алейхисалам бир аят менен келе турган болсо, вахий менен келсе, жанагынтип мурдагыдай болуп тили менен кайталабастан угуп турчу экен. Угуп тургандан кийин Аллах Таала аланын, пайгамбарыбыздын жүрөгүнө ташка тамга баскандай кылып жат кылып берчү экен. جبريل, анан Жибриил аятты берип, түшүндүрүп кеткенден кийин, قرأه النبي صلى الله عليه وسلم كما قرأه. Жабраил алейхисалам кандай окуган болсо, кийин ошондой окуду дейт мааниси менен. Аллах Таала жүрөгүнө аяттарды эмне кылып, бекемдеп тургузуп койду. Мына ушу менен бүгүнкү хадисибиз түгөндү. Бул хадисти бир, эки, үч, төрт, беш, алты жерде имам Бухари кайталап алып келиптир, ар бир бапка байланыштуу. Мына бүгүнкү сабагыбыз ушу менен аяктады. Эми суроолор болсо, иншалла, суроолорго жооп беребиз. وصلى الله تعالى خير خلق محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.